Мына, сүт выз выз экен го буюрса. Ойбой. Өтө жумшак. Өтө жумшак, чыгыштарын көрүңүздөр. Стандарт экен, аралыктарын, алыстыгын караңыздар. Кимде ким алган болсо, бир ызылдатып салайт экен да муну буюрса, э? Мына музообуз. Туугандар, мынакей экранда музоолуу уйлар, сүттүү уйлар сатууга чыгып атат. Жалпы саны бул жерде 19 баш, анан бооздор дагы бар, кунаажындардан, биринчи туут кунаажындардан жети баш бар. Достор, биз менен болуп, каналды колдоп, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Номерлери экранда ээсинин. Мындай болгон, машалла, көз тийбесин. Эмне деген желин могу, достор. Музоолуу. Мынакей, дагы көрсөтүп беребиз алдыда, ээсинен маалыматты сурайбыз. Мына момундай швиц, өзүбүздүн жергиликтүү. Мынакей. Соскаларын караңыздар, стандарттыгын көрүңүздөр. Бүт маалыматын алабыз алдыда буюрса, биз менен болуңуздар. Андай баштайбыз, ээсинен сурайбыз. Көз тийбесин, тизилет бар го уйлар. Биринен өткөн бири чоң. Бооз, мынакей, жакын бооздор бар экен. Көрүңүздөр, достор, туугандар. Жалаң биринчи тууттар, э? Буюрса. 7 баш. 7 баш. Бул жакта чоң уйлар. Анда эмесе видеону баштайбыз. Туугандар, ассалому алейкум. Биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 5 декабрь 2025 жыл, Чүй облусу, Москва району, Сретенка деген айылда ушул Бектур деген инибизден канча баш жалпы саны? 20. 20 баш уйлар сатылат. Ассалому алейкум, Бектур, кандай? Иштер жакшы, ден соолуктар. Мынакей, бул жерде боосторду көрүп турам мен. Музоолу. Бар, музоолу. Музоолору менен дагы бар экен, э? Кана анда ошол жактан баштайлы. Музоолудан баштап келели, достор, мына. Көз тийбесин. Жаш окшойт могуларың, э? Экинчи тууттар мына. Ушулар, э? Мына экөө тең экинчи тууттар экен музоолору менен. Мына турушун караңыздар, келишкен уйлар экен. Чоң уйлар. Чоң уйлар экен, сүттүү. Мына караңыздар, кана. 35 берет. Ушул, э? 35 литр. Литрге жок. 30 литрден гарантия буларга. Бар, гарантиясы бар, 30 литрден, суткасына 35ке чейин берет экен. Мына, достор, ушудан баштасак, э? Ооба. Бул дагы саамбы? Саам, бул да бооз дагы саам. Аха, музоолу. Бул музоолу. Канчанчысын тууду? Үчүнчүсү тууду му. Үчүнчү музоосу. Үчүнчү музоосу мынакей. Музоосу ургач окшойт, э? Ургачы. Мынакей, желиндерин көрүңүздөр. Тишин дагы Өтө сонун экен. Тишин дагы ачып койчу, кана. Мына болду. Тишинен да жашын билсеңиздер болот, дос. Мынакей, музоосу менен тишин дагы көрдүңүздөр. Ошондо канча литр сүт берет? Ошо жагынан көрөлү, э? Мына сүт выз выз экен го буюрса. Ойбой. Өтө жумшак. Өтө жумшак, чыгыштарын көрүңүздөр. Стандарт экен, аралыктарын, алыстыгын караңыздар. Кимде ким алган болсо, бир ызылдатып салайт экен да муну буюрса, э? Мына музоосу. Музоосу ургачы. Букадан эле качкан. А, мындай, э? Ошондо үчүнчү туутпу? Ооба. Үчүнчү туут болду, э? 24 литрге гарантия сүтү. Сүтү 24 литрге. Баасычы, уйдун баасы? Баасы 300 миң сом, кичине коюп Баасы беребиз. 300 миң сом, коюп бересиң жолуна, э? Доставкаларын уюштуруп бересиңби? Доставкалар болот, ооба. Буюрса. Алдыда биз менен болуңуздар. Уйлардын уйлары мына ушул жерде. Таза швицтерден, сүттүү уйлардан болсо айтып койчу дегендерге ушул жерде экен да. Бектур. Мынакей, андан кийин бул. Мына бул мына. Бул канчаны тууган уй эми? Экини тууган. Мынакей, экини тууптур, достор. Мүйүз баш. Бооз, 3 ай. Үчүнчүсүнө бооз. Үч айдан деле өттү же. А, мына мындан дагы узулдайт экен го, я. Булдан сонун азыр. Канча литр берет эми ушу? Азыр 16, 17 литрге чейин берип атат ушу. 16-17 литр сүт берет ушул уй. Жаңы тууганда 22, 23кө чейин берген. Жаңы тууганда. Ооба. Боозбу? Бооз, 3,5 ай бооз. 3,5 ай бооз экен, мына. Келишкен уй экен бирок. Өзүбүздүн жергиликтүү швицтерден, э, булар, э? Баасычы? Баасы 230 миң сом. 230 миң сом, мына. Торпогу жок мунун. Музоосу жок экен, достор, музоосу жок, торпогу жок өзү. 230 миң, мына. Шашпай айландырып көрсөтөлү. Чоң экен негизи, э? Мына төртөөнөн тең выз выз чыкты. Андан кийин могуларга өтөлүчү, могуларга, ойбой, көз тийбесин. Экинчи тууттар мына. Экөө тең. Ооба. Мына экөөнүн тең бир алам деген бир туугандар бар болсо, көрүңүздөр. Бул музоосу ургач эркекпи? Ургач. Ургачы музоосу менен. Мына. Бул кандай породалар эми ушул могулар? Бул эме американка. Американка, э? Американка. Тишин ачып койчу, иним. Тишинен дагы жашын билесиздер да, туугандар. Көрүңүздөрчү. Мынакей, тишин ачып кой, шашпай. Мына, во, алты тиш экен. Болду, кой бере. Мына, тишин көрдүңүздөр. Эми мунун сүтү канча чыгат, сүтү? Сүтү бул 35. 35 берет. Мынакей желин. Эмне деген желин, э? Жем чөптү бериш керек, э? Баасычы, баасы? Баасы булар 380 000 сомдон экөөнү. Экөөнүкү бирдей элеби баасы? Алыс алыстан көрсөтөйүн. Эми түшүнгөн, малды түшүнгөндөр билет. 380 миңден музоосу менен. Жаш уйлар. Жаш уйлар, желинди көрдүңүздөрбү? Куду кышкы саан. Кышкы сааны, кышы менен сүт ичет экенсиздер да, буюрса, алган адамдар. Андан кийин бул, э? Бул деле экинчи туут. Бул дагы экинчи туут экен, достор. Мына, бул дагы мындай желиндери. Артынан көрсөтөлү, артынан. Ой, ой, мына караңыздар. Ох, карасаңыздар, достор. Көз тийбесин, машалла деп коюңуздар. Музоосу эркек ургачыбы? Ургачы. Бул дагы келечекте мына ушундай уйлардан болот да, буюрса. Музоосу ургач экен. Экөөнү бир алам дегендерге сүйлөшөсүң, э, буюрса. Негизи 360 000 сомдон соода болуп атат. Соода болуп атат, э? Мына, уктуңуздар, 360тан соода болуп атат, достор. Эми кичине сүйлөшүү жолдор бар экен. Андан кийин буларга өтө беребиз эми чекеден. Черный пестрый. Бул, э? Черный пестрый. Мына, уйдун ую ушул жерде экен, чынында узун. 7 ай бооз. Азыр 7 ай боозбу? Буюрса, кышында туу экен да, э? Мынакей. Желиндери иштейби? А, экинчисинде эле туйбу бул дагы? Ооба, бул. Жаш уй экен анда, э? Жакшы берди сүттү. Сүттү, э? Мына, запаскаларын караңыздар. Арттарын көрүңүздөр, кенендигини, туугандар. Уйдун бойлугун караңыздар. Мынакей. Бунун баасы 240 000 мунуку. Мунуку. Ооба. Баасы 240 000 сом, достор. Мына, номерлер экранда, көрүңүздөр, момунда жүрөк кашкасы бар экен го. Мынакей. Андан кийин бул. Андан бул токол. Бул саанбы азыр? Мына, токол. Бул да запуска кетти. А, запуска кетти. Желин коюп аттыр анда, э? Мынакей. Бул канча литр берет эми бул тууганда? 30 литрге чейин берген. Жаңы туугандабы? 30 литрге чейин. Буру швейцуй бул. Буру швиц, токол экен. Токол кыш. Мына, артынан дагы караңыздар. Кенендигин көрүңүздөр. Мына. Желиндерин көрүңүздөр, достор. Бою канча чыгат, бойлорун айтып кой. 5. Бою 1,45, э? Мына. Мына, достор, көрүңүздөр. Бул канча, бунун баасы? Бул 300 000. 300 миң. Канчанчысына бооз ошондо бул? Үчүнчүсүнө. Үчүнчүсүнө бооз. Канча литр берет бул? 30 литр. 30 литрге чейин, мына. Көрүңүздөр. Андан кийин бул уй. Андан бул ала тоо. Бул ала тоо экен, порода. Ох. Мынакей, ала тоо Бул да породасында. запуска кетти уже. Канча ай бооз болот? 7,5 ай болот. 7,5 ай бооз, мына. Эмелерин карасаңыздар, үрттөрүн. Үрттөр өтө Таза ала тоо да. Булбу? Таза ала тоо экен, үрттөрү сабиз экен, бар го. Чоң чоң таза ала тоо. Мына. Мүйүзүнөн да көрсөтөйүнчү жакын кылып. Канчаны туйт бул? Үчүнчү үч тууган бул. Бул үчтү тууган, төртүнчүсү ичинде. Мынакей, желиндерин көрүңүздөрчү, мына. Көрсөтүп коеюн. Запаскаларын. Канча ай бооз ошондо бул? 7,5 ай. 7,5 ай бооз. Мына, ушундай уйлардан издегендер негизи көп, бир туугандар. Караңыздар. Баасычы, мунун баасы? 280 000. Мунун баасы 280 миң. Уй бирок келишкен уй экен, мына. Биринен өткөн бири жакшы экен уйлардын, чынында, көз тийбесин. Кимди ким алган болсо, буйрусун, насип кылсын. Бул уйчу, бул бойлуу экен го өтө. Бул черный пестрый. Черный пестрый. Канчанчысына бооз мунун? Бул төрт тууган уй. Төрттү тууган. Мына, төрттү тууган уй экен. Бирок өтө сүттүү уй. Бул, э? Мына, артынан көрсөтөйүнчү. 35 литрби? Мына, запасканы тартып койчу, мына. 35 литр сүт берген. Төртөөнөн тең чыгабы? Ооба. Төртөөнөн тең. Мал жок. Ооба, мынакей. Алдынан көрсөтөйүнчү, алдынан. Тиштерин ачып көрсөтүп койчу. Көр. Эде. Көрсөт. Кире бер. Кана, тишин дагы көрсөтөбүз, достор. Мынакей, тиши. Болду, кое тур, кое тур. Болду, э? Кайсыны? Мунун дагы тишин көрсөтүп коелу биринчи эле. Анан мынакей, болду. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Уйлардын мыктылары мына ушул жерде. Мынакей, ошондо ала уйдун баасын айтып кой. Ала уйдун баасы 260 000 сом. 260 миң сом. Бирок желиндери өтө чоң уй экен. 260 миң. А мунун тишин көрдүңүздөр. Бул дагы бир мойнулары букадай эле болуп чыгып кетти. Токол уй экен, э? Бул кайсы порода? А, токол эми мүйүзү бар экен. Кайсы порода? Швиц аралаш Ала-Тоо менен. Швиц Ала-Тоо менен аргын экен да, достор. Бул канча литр берет муну? Чоң экен мына. 30 литрге чейин берген. Бул дагы 30 литрге чейин сүт берет экен суткасына, достор. Мына ооз сөөктүү уй экен, алыстан көрсөтүп атабыз атайын. Бул жанына барсаң, мына экранга батпай калат чудай. Мунун баасын айтып кой эми. Баасы 300 000. 300 000 сом, достор. Мына уйларды чекеден көрсөтүп келип атабыз, номерлерине кайрылыңыздар. Могу шоктонуп аткан уйчу, бул бооз экен, бул дагы, а? Бул да бооз, бул жакындап калды. Жакындап калды. Уйларды жакшы карайт да бул жигит, карачы, эттүүлүгүн. Өтө күчтүү уй экен, мынакей желинин көрүңүздөрчү. Мынакей сүттүү. Канчанчысына бооз эми ушул уюң? Бул үчүнчүсүнө бооз. Үчүнчүсүнө бооз, достор, караңыздар, үчүнчүсүн тууйт. Буюрса канча литр берет? Арттарын караңыздар, жобондугу. 30 литрине гарантия. Бул дагы 30 литрине гарантия, мына. Караңыздар, запаскаларын. Жоон жаман. Жоон уй. Канчанчысын тууйт? Үчүнчүсүн тууйт. Үчүнчүсүн тууйт. Баасычы, баасы? 310 000. 310 000 экен, достор, мына. Көрүңүздөр. Жолун коюп, анан доставканы уюштуруп бересиң буюрса, э? Эч маселе жок, башка жактан чалса. Мына Ала-Тоо. Бул Ала-Тоо уй. Бул дагы бооз экен, э? Ооба, бул жакындап. Жакындап калыптыр мына. 120 күнгө жетип туйт го, желин баштады. Э? Баштапты. Канчанчысын тууйт ошондо мына? Үчүнчүсүн туйт. Бул үчүнчүсүн тууйт экен. Ала-Тоо дедің, э? Ала-Тоо породасындагы үчүнчүсүн тууйт экен. Баасын айтайын, баасын. Баасы 260 000. Баасы 260 000 сомго койду мына. Туугандар. Кара уйду. Кара уй. Мынакей. Өтө жоону. Бул дагы бооз экен, э? Бул 8 ай бооз. 8 ай бооз. Канчанчысына бооз? Тишин ачып көрсөтчү. Тишин ачып көрсөтүп, төртүнчүсүнө бооз. Төртүнчүсүн тууйт экен мына. Тишинен дагы билесиздер жашын, а? Болду. Мына мүйүштөрдү көрдүңүздөрбү? Мына. Тегип калган. Баласы, э? Ошоно тээп калыптыр, достор, мына. Артына. Жакшы берет ушул уям сүттү. Сүттүбү? 25ине гарантия бар. Сүт 25 литрге гарантия экен, достор. Төртөөнөн тең чыгат, буюрса, э? Чыгат. А, мынакей кара уй. Мына арттарын караңыздар, жоон экен. Баасычы? 210 000. 210? Баасы 210 000 экен, мына, достор. Акчага жараша уйлар. Мына бүт көрсөттүк. Эми бул кунажындардан, э? Биринчи туйт кунажындар. Бардыгы? Жети баш. Жети баш. Бардыгы бооз. Балдары узунуп калган мына. Булардын, а? 6 ай, 7 ай. 7,5 ай. Мына 6 ай, 7 ай. Урунуп турат. Урунуп турат экен, достор. Мынакей. Бооздугу 6 ай, 7 айлыктар экен. Мынакей. Булар кандай породалар, мына желиндерин караңыз. Швицтер мына. Швицтер, э? Булар баары бир коро, бир мына өзү. Бир мына тамгалары деле. Мынанын энеси аталыктан чыккан. Ушул кунажындыкыбы? Мына, туугандар, ушул кунажындын энеси аталык фермадан чыккан экен. Атадагы. Бул дагы келишкен экен мына. Мына, достор, көрүңүздөр. Баардыгы эле бооз экен. Ооба. Бир жакын бооз, бирдей окшойт, а, бооздук, а, баардыгы. Баары эле бирдей, ушу 7 ай. 7 ай. Мына, достор. Балдар урунуп калган да. Булар экөөсү да көрсөтүп коеюн, чоң чоң экен. Эми бааларын айтайын булар чекеден, могу канча, могу ушу келишкениң? Эми булардын баары оптом эле коелу. Оптом, Баалары. бир, э. Бирден алса да болот, анан оптомго баалары 215 000 сомдон. Мына уктуңуздар. Кичине жолуна коюп, Коюп кыскасы, бересиз. 210дон ылдый сатылбайт. 210дон ылдый жок. 215тен мына жолуна коюп берет экен, дүң. Бирден алып калса кандай болуп калат? Бирден алса деле ошо цена. Ошо ценабы? А, болду. Чамдаңыздар, туугандар, чалыңыздар. Биринчи тууттардан издегендер болсо, көрүңүздөр мына. Келип А мунун өзүн алам десе, 220. Бул, э? Бирөөнү 220 экен, бул экөө. Мынакей. Келишкен уйлар, кунажындар, достор. Туугандар, караңыздар. Мына биринен өткөн бири Чоң чоң булар. сулуу экен да. 1,35тен өйдө булар. Булардыкы, э? Мына бойлору 1,35тен өйдө экен. Мына караңыздар, туугандар. 1,40 чыгат экен. Могуларың чоң экен, э? Жоон. Мына. Номер экранда, чалыңыздар, доставкалардан ойлонбоңуздар. Биринчи тууттарды издегендер болсо, мынакей, көрүңүздөр. Анан момундай бооз, жакын бооз уйлардан алам десеңиздер, дагы чалыңыздар. Анан музоолуу алат элем десеңиздер, мына музоолууларды дагы көрсөттүк. Анда эмесе видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Соодаңа береке берсин сен. Алган адамдарга буйруп насип кылсын. Мына ушинтип тизилип турган уйлар ар бир кыргыздын үйүндө тизилип турсун. Алгандарга буйруп насип кылсын. Номерлерге кайрылыңыздар. Келип көрүп алам дегендер болсо, мына Беловодскийде. Чүй облусу, Москва району. Мондай биринчи тубут кунажындар дагы бар.